Ассалому алейкум, жалпы кадырман биздин көрүүчүлөр, Ылдам кабар каналынын катталуучулары. Кезек Мерседес 210 унааларына келип калды. Азыр биз сиздерге бир катардан тартып көрсөтөбүз. Кандай, жакшыбы? Жакшы, ака. Туугандар, мына ушинтип Мерседес 210 унааларына кезек келип калды. Бир катардан мен сиздерге маалымат берем. Видеого лайктан басып, жакшы маанай менен көрүп туруңуздар. Мына ушул Мерс 210 ак түстөгү унаа боюнча баштайбыз бир катардан. 210дун күйөрмандары, Мерстин сүйгөндөр, Мерсти тарс лайктан уруңуздарчы. Бул 2002-жылкы 3.2 объем экен. 12 000 доллар, 702 99 22 92. Так. Мерс. Так. Машина жакшы. Люк бар, туугандар, үстүдө. Салон жабык экен. Мына ушундай алып көрсөтөбүз. Көрүп атасыздар. Машина сон негизи. Алып миниш керек. 3.2 объем. Азыр биз толук көрүп турсаңыздар, үзбөй 5-5ке чейин барабыз иншалла. Дизель, дизель, дизель. Мерс дизель. Азыр өтөм, ака. Ушул жерде болосузбу? Бол. Так. Ака, соляркабы? Канчада атасыз? Айтың, сизди тартпай айтам. 450, а? Жылы канча? 2002 объем? 3.2 объем. Сүйлөшөбүзбү, ака? Кең номерларды айтың келип. Мен азыр өзүм өтөйүн. Машинаны жууш керек. Ошол эле. Чаң бойдон кирип калдым. Машина кара түстө Мерседес 210 дизель. Люк жок, туугандар. Комплектация. Бирок салондор, сиденьялар кожаный экен. Ылдам кабар, ака. Братан, ассалому алейкум. Кең, ака, номурду айтып коюң, байланышайлы. Сиз тартпай айтам, машинаны эле. 220 менен 00 95 95. 00 95 95, 220 менен, а? Болду, ака, байланышабыз, байланышабыз. Так. Анын жанында эле, туугандар, дагы бир чекчейген. Урматтуу мырзалар, Ош шаарында сонун жаңылык. Центр Кайсмус дүкөнүндө болуп көрбөгөндөй акция башталды. Сиздер биздин дүкөндөн 6500 сомго костюм шым сатып алып, галстук, рубашка, туфлини акысыз белекке алыңыз. Биздин дүкөндө 10 миңден ашык костюмдун түрлөрү бар. Жана ошондой эле сиздер биздин дүкөндөн костюмдарды сатып алсаңыздар болот жана ижарага да алсаңыздар болот. Биздин дарек Ош шаары, Масалиев көчөсү 21 В. Баарыңыздарды Центр Кайсмус дүкөнүбүздөн күтөбүз. Мерс, Мерс, Мерс билесиздер. 2002 3.2 объем. Дискалар титан. Простой комплектация. Средний. 3.2. Мына туугандар, мына пырпырбы же кургурбу? Эңкейип этим мен. 210 айдагандар билет. Канча экен, а, пулу? Пулун жазба, канча тарткан, мен телефон номерларын айтам: 999 96 69 19 2002, туугандар. Туугандар, Мерс 212 рестайлинг жасалган, 0 02 111 L L L деген номерда. Жанды, ачылды. Туугандар, 2013 экен бул. Коробка автомат, 2 объем, туугандар. Срочно дейт, 20 000 доллар, 0557 00 90 94. Тонировкалар басылган, достор. Эшиктерди ачтык. Так, мына. Салон деп ушуну айтат, мына. Кожаный салон. Ылдам кабар, ака. Ылдам кабар. Пробег 165 000 жүргөн километр. Дискаларды, дискаларды, дискаларды. Көрдүңүздөр да машинаны. Эмне турган машина, туугандар? Бисмиллахиррахманиррахим. Яндырып көрөйлү. 165 000, Mercedes Benz. Салондор кожаный салон. Эми жүргүзөйлү. А люк жок, туугандар. Жүрдү уже. Да, жүрдү. Ооба, кайга? Мен аз чыгам, болуп калдым мына. Болду, ака. Мен формамы алып өтө бериң аз ал. Формамы алып алыңчы үйдөн, кроссовкаларды. Дагы бир Mercedes 210, туугандар. Көрүп атасыздар, мына ушундай күмүш түстүү. 96-жылы чыгарылган. 3.2 объем экен, а? 0554 55 24 55 номерларга байланышасыздар, туугандар. Коробка автомат. Трассада канча болот? Расход? Канча литр? Жүзүнө? Элине жүрсө 12. 12, а? Шаар ичинде? Шаар ичинде ошо 12-13 да. 12-13. 15 деген. Бассаңыз 15те, а? Болду. Табит этпеш керек экен да, значит, а? Азыр ачыш үчүн. Дискалар бул кандай дискалар, ака? Канчалык? 18, а булар, э? Ама чык-чык жарашып тур. Комплектация средний окшойт, а? Авангардпы же бул элеганс, классик? Элеганс. Элеганс, а? Память сиденья. А, подогрев сиденья. Мына, туугандар, машинаны көрдүңүздөр, канча сурап атасыз, ака? 750. Кем болот да? Сүйлөшөбүз, ака, а? Болду. Машина зыңк. Байланышасыздар. Ош шаарында болот, Ош шаарында. Мен телефон номерларын айттым сиздерге. Байланышабыз. Туугандар, дагы бир Mercedes 210 унаасы. Турушту көрдүңүздөр, турушту. 96-жылы чыгарган 2.8 объем экен бул. 0553 05 65 65 деген номерлерге чаласыздар. Элеганс экен, а? Ассалому алейкум, ака. Акчасын айтып коюң бизге. 450. Ассалому алейкум. 450, а? Варианттар болобу, ака? Машина болсо кошуп берүү жолу. Налбы? Болду, ака, байланышабыз. Болду, ака, сүйлөшөбүз. Нал экен. Туугандар, акча. Машина жакшы. Көрдүңүздөр. Эми мына 124-тү кошуп коеюн, кап этпесеңиздер, аппак түсүндө экен. Салондор кожаный. 1221 деген номурда. Сизденби, ака? Эмнеден болду бул нерсе? Mercedes Benz. 10 000 доллар экен. 10 000 доллар, э? Объем 2.2 экен, автомат, отличное состояние дейт, центр замок дейт. 0773 0553, ушуларга чала бересиздер экөөнү. Меоком, Билайн. 95-жылкы, туугандар, кожаный салон. Мерс, мерс, мерс. Мерс. Мерс, мерс, туугандар. 2.2 плита мотор да бул. Плита мотор билесиздер өзүңүздөр. Жакшы моторлордун бири. Кимден экен машина? Мерс. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. 176 000 пробеги экен. Mercedes 210. Полный комплектация? Полный комплектация, люк. Караңыздар, э. Кай, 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 кай. Канчада атасыз, ака? 25 000. 25 000 доллар. Аздан бир бербейсизби? Бир артка өтөйлү, а? Так, так, так. Туугандар, азыр. Газдын басылышын угасыздар, газдын басылышын. Жаныбар. Жорго да жорго. Муну эбиле жүргүздүңүзбү? Кеч күнү келгенде газда коюп беришип. Салонду караңыздар, туугандар. Айдаш керек, айдаш керек, миниш керек мындай машина. Калтырайатпыз да, энди өзү келип. Варианттар болобу, ака, варианттар? Балким унаа, үй, кош берүү, наличпи? Шытыр экен, туугандар, өзүңүздөрдүн көрүңүздөр. 210, 25 000 доллар. Эми мына БМВны караңыздарчы, туугандар. БМВ же Мерспи? Айтыңыздарчы, БМВ же Мерспи? Гургур дегенде жаным берем го, гургур дегенде. Мерс, Мерс, Мерс. Баасы канча? 21 000. 21 000 доллар. Айдаң, ака, айдаң. Машалла. Көшөбүз. Айланышабыз.